Эми төрага сөзсүз алыш керек. Ошол муктаж депутаттардын маселесин чечип коюшса деле жакшы болот деп ойлойм. Бул мамлекетке жана элге кызмат кылуу үчүн бул автоунаа керек. 20 айымга машина берилген да. Мен өзүм машина бар, менде машина бар. Автобус менен дагы жете алам, маршрутка менен да жете алам. Кесиптешимче жооп бере албайм, бирок мен муктаж эмесмин. Өзүм унам жок болсо, балдарым бар, алардыкын тартып алам. Анын жерде муктаждар дагы бар, депутаттар. Эми чынында мурун депутаттарда автоунаа болчу, азыр болсо төрагада, анан менде жана айым депутаттарда азыр автоунаа берилген. Бирок мыйзамда мүмкүнчүлүгү чектелген ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген депутаттарга берилсин деп ушундай көрсөтүлгөн. Эми төрага сөзсүз алыш керек. Төраганын орун басаралар, алар дагы алып атышат. Алар дагы айдап жүрүшөт. Калган депутаттар да алыш керек. Калган депутаттар менимче эми кое турса, себеп мен бул каражатка байланыштуу да. Бирок айымдар уже алып алышты. Вот азыр төраганын орун басары ошону мыйзамдаштырам деп ошон үчүн аракетти кылып атат да. Айымдар азыр алса, демек мыйзам болуш керек. Мыйзамсыз азыр алып койсо, анда эртең текшерүүлөр келип, ишти козголушу мүмкүн. Эми бул сиздин сурооңузга кээ бир депутаттарыбыз мүмкүн муктаж болгондур, бирок ошол муктаж депутаттардын маселесин чечип коюшса деле жакшы болот деп ойлойм. Себеби дегенде биздин айымдарга берген автоунааны кээ бир баягы региондон келген депутаттар муктаж болушу мүмкүн деп ойлойм. Эгер муктаж эместерге аны чечиштин кажети жок деп ойлойм. Жеке өзүңүзгө? Мен кажети жок деп ойлойм. Негизинен мен бир түзүлө айтайын, керек. Анткени бизде эми жогорку кеңеште комитеттер бар, 8 комитет. Ар бир комитет жана көчмө жыйындары бар. Анан жергиликтүү бийлик менен чогуу иштешкен токой чарбасын же болсо жайыттар текшерип келүүгө биз мындай чыгып атабыз. Ошол жерден керек экен. Бизден бул эми шаарга жүрүп өзүбүз тартуу эмес. Бул мамлекетке жана элге кызмат кылуу үчүн бул автоунаа керек деп эсептейм да. Туура айтасыз, ооба, бизде мынакей парламентте бүгүнкү күндө 20 депутат айым бар. Анан ошо өкмөт тарабынан ошо 20 айымга машина берилген да. Бул да болсо бизге именно вот ошо биздин ишмердүүлүгүбүзгө абдан жеңил деп айтсам болот. Себеби эмнеге өзүңүз да жакшы билесиздер, депутаттар биз кабинетке келип кетип эле иштебестиктен көбүнчөсү ошо эл кыдырып иштейбиз да. Анан көп учурда машиналарга муктаж болгонубуздун себеби алыскы жолго чыкканда эми ар кандай техника экен, ар кандай болот да. Анан ошондо алыскы жолго, райондорго, айыл жерлерди кыдырганда машина керек деп ойлойм. Бул өзү негизи керектүү нерсе го. Бирок өзүңүздөр айткандай, ооба, ошол биздин мырза депутаттарыбызга машина каралган эмес. Анан бул инициативаны биздин депутаттар көтөрүп чыгышыптыр. Бирок тилекке каршы сөз айтканда колдоо таппай калды. Эми жеке мен өзүм боюнча айтсак, мен өзүм машина бар, менде машина бар. Анан эми биздин кыздарда да бар. Мен аны колдойм. Кыздарда болуш керек. Биздин ошол айымдардын, айым депутаттардын машиналары болуш керек. Анан эркек депутаттар боюнча мен эчтеке деп айта албайм. Эми беришсе жакшы болот эле, бербесе деле анда эч кандай маселе жок. Мен коллегам айтканы баягы алыс жерлерде командировкалар бар да. Биз элдер менен жолугуп турушубуз керек, жерлерге барып турушубуз керек. Анан алыс аймактарга жайгашкан эл менен жолукканга барганда тоскоолдук жаралып, кичине кыйынчылык болгонго байланыштуу сунушталган нерсе болчу экенин билем мен. Деги эле сизге ушундай кызматтык унаага керекпи? Ошол кызматтык унаага мындай зарылбы сиз үчүн кандай? Мен жеке өзүм Ленин районунун шайланганына байланыштуу автобус менен дагы жете алам, маршрутка менен да жете алам. Кудайга шүгүр өзүмдүн унаам бар. Керектүү маалда өзүмдүн унаамды колдонуп иш алып барганга мүмкүнчүлүгүм бар. Мен муктаж эмесмин. Калганын билбейм, кесиптешимче жооп бере албайм, бирок мен муктаж эмесмин. Өзүм машинам бар. Өкмөт айлык берип атат, Кудайга шүгүр, кабинет берип атат.
дополнительный дагы бензинге, канцтоварларга берип атат. Жетет. Эми шайлоо участогуна көп барып келгенде кээде жетпей калат, но эчтеке эмес. Кудайга шүгүр. Эми депутаттар эми унага муктажбы дегенге эми азыр көпчүлүк депутаттардын өзүнүн унаалары бар. Биз ансыз деле ошол жана фонддон 100 000 сом алып атпайбызбы жанагы эми бошко эми учуп барганда мындай айтканда жанагы командировочный дегендер. Анан кээ бирде муктаждар дагы бар депутаттар. Анан биздин аял депутаттарга баарына автоунаалар берилген. Анан жанагы колдоо көргөзүлгөн жок дегенди мен билбептирмин ал боюнча. Бирок негизи көпчүлүк депутаттардын өзүнүн унаалары бар да, аларга муктаж деле эмес болуш керек. Бардыгы эмес, бир 2-3 киши билем, что унаалар жок. Анан ала тургандай деле шарттар жок. Калгандардын баары унаалары бар, керек жок деп ойлойм. Жеке өзүңүз үчүн? Мага керек жок уна. Мен унам бар. Өзүм унам жок болсо, балдарым бар, алардыкын тартып алам. Мен оюмча, кыздарыбыз бар, жана 1-2-3 депутатыбыз бар. Ошолорго берсе болот, бирок калгандары унанын зарылдыгы жок го дейм.